Итак, справа от меня боец весовой категории 62 килограмма. Победитель WF Pro Fight 21. Победитель WF Pro Fight 22. Профессиональный рекорд. 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Лига Кыргызстан. Ему 22 года. Тренер Аманбар Шоула Арапаев Утгульбай. Встречаем. Ибрагимжан Улу Адиле. Его соперник, синий угол, весовой категории 62 килограмма, чемпион Узбекистана по боям без правил, мастер спорта по ММА, команда Кокон Хан, Узбекистан, ему 22 года, тренер Хаджакбар. Боронбаев Хая! Бойцы середину. Чынам үнтеуіме кейінгі беттеш өзбекистандық және қырғызстандық 22 жаштағы мұшкерлердің ортасында болмақшы. Қызыл бұрыштан біздің мекендешіміз Адлет Ибрагим Джанұлы бұға чейін нашыл WF Pro Fight 21-22 бетті турнирлерінде жеңіші аталған. Нашыл екі беттеш өткөрі екі өндетің жеңішке жетті деген біздің мекендешіміз ММА бойынша қырғыз спорт шебері лига клубында өз нашыл күшін сынап нашыл жақта таптал машығып жүр. Танын нашыл өз насатын беріп жүрген бұл Түгелбай Арапайұлы және Шоула Аманбаевтар болса, аның қарсыласы Хаят Боронбаев Өзбекстандық көкпұштан шыққан мұшкер. Ережес ер ұрыш бойынша Өзбекстанның чемпионы, ММА бойынша спорт шебері Кокон Хан клубының тәрбиеленушісі, аның басқа машықтырушысы Хаджакбар екенін дағы айта кетейлі. Жаңа мына ұшол екі мұшкердің ММА-тегі екінші бөліктің бірінші мына бөлікті көрген аракеттері және екі спортшының салмақтары туралы тоқталып отырған болсақ, екі спортшының 62 килограммды түзеді салмақтары, ал эми бойының ұзындықтары туралы айта тұрған болсақ, бұл жерде эми екі спортшының дерлік бойының ұзындығы бірдей. Демек мына ұшол біздің мекендешіміз әлбетте бұл эми дүйнөдө мына ошол кыргыздар эт жеш боюнча экинчи орунда турат, биринчи карышкырлар деген сыяктуу. Мына ошол этти жеп, мына ошол этти мына ушул күч топтоп жоон билек толгон бул Манас Адлет Ибрагимжан уулу. Адлет албетте каршылашына караганда мына ошол сөөктөрү жоон, анын баардыгы мына ушул кыргыздын абасынан, кыргыздын мына ушул өзгөчө бир жаратылышынан десек дагы болот. Жана бул жерде Адлет Ибрагимжан уулу өзүнүн мына ушул үстөмдүгүн жүргүзө баштаган кези жана мынтип эмес сол кол менен эки ирет каршылашына кубаттуу сокку өткөрүп алган соң, муш өткөрүп алган соң астында жаткан Хаят Боронбаев дагы тыпырчылай түшүп анын колдорун байлоого бар аракетин көрүүдө. Жана бул жерде эми мына ушул каршылашын болушунча мына ушул бурчтан ушул жерден беттешти бүтүргө өз аракетин көрүп жаткан Адлет Ибрагимжан уулу. Жана Адлет Ибрагимжан уулу бул жерден кандай бир айла амалды көрөт, же болсо Хаят Боронбаевдин байлоосунан чыга албай, балким башка калса туруп салат. Жок, оң кол менен мына ушул дагы бир капталдан жакшы муш өткөрө алды. Андан ары мына ушул каршылашын кайрадан бурчка такап аракетин көрүүгө болгон бүт мүмкүнчүлүктөрү бар. Жана бул жерде каршылашын тебеми бурчка такып алгандан соң мына ушул аябай бир коргонун жакшы өздөштүргөн Хаят Боронбаев бул жерде Адлет Ибрагимжан уулундан кийинки соккуларды өткөрүүгө жол бербеди. Бирок азыр Адлет Ибрагимжан уулу экинчи бутун эле мына ушул каршылашын алдыңкы мына ушул ич тарабын өткөрүп алган болсо, анда албетте Хаят Боронбаевга бир аз кыйын болуп калат. Бирок мына ушул эки бутун толук эмес, бир бутун өткөрүп алганына абалда эле Адлет Ибрагимжан уулу жеңишке жетүүгө өзүнүн аракеттерин көрүүдө. Демек анын аракети азырынча мына ушул оңунан чыгып атат. Жана дагы бир кубат соку каршылашынын жагын көздөп өтүп кеткен, бирок мына ушул буралып туруп чыгып кетүүгө болгон аракетин көргөн Хаят Боронбаев биздин мекендештерин мына ушул камасынан чыккан жок. Жана мынтип эми ачык калган абалда анын бетин дагы кубатуу сокку өтүп кеткен. Жана бул жерде эми албетте техникалык нокаут менен гана жеңишке жете турган мүмкүнчүлүк болду, аны колдоно алды. Жана Адлет Ибрагимжан уулу мынтип эми биринчи бөлүктө эле өзүнүн каршылашынын үстүнөн ийгиликтүү жеңишке жете алды. Албетте биз дагы мына ушул ар бир мекендешибиз мына ушул биздин
Кыргызстандык спортчулардын жеңишине жетүүсү менен куттуктайбыз. Жана НТВ спорт телеканалы ар бир дегиле ар бир мына ушул НТВ спорт телеканалын көрүп жаткан жалпы көрөрмандарга жеңиштерди, албетте мына ушул спорттук жеңиштерди болсо дагы жеке жашоодагы жеңиштерди, ийгиликтерди каалайбыз жана кайрадан мына ушундай жакшы спорттук самалыктардан, спорттук бүйрүлү кызыткан беттештерден көрүшкөнгө чейин биз коштошобуз. Бар туруңуздар, аман болуңуздар, кайрадан угушканга чейин.